Актала районунун Куртка айылындагы үрөөн чарба дыйкандарды айыл чарба өсүмдүктөрүн уруктары менен камсыз кылат. Былтыр Россиядан келген элита сортундагы Вакула жана Дарья үрөндөрүнөн 4 тонна алып 20 гектар жерге айдашкан. Түшүм гектарына 23 центнерден айланган. Эми эгиндин үрөөнүн жазда дыйкандарга дотация аркылуу бергени жатыптыр. Буудайдан 17 тонна, арпадан 38 тонна, жалпы 49 тонна бул үрөөн даярдап турабыз да азыр берели деп дотация менен. Дотацияга эми ушу 30% мамлекет бизге үрөнчүлүк чарбаларга берет. Биз ошо 70%тин дыйкандар акчасын төлөп 30% жеңилдетилип алып атат. Россиядан алып келинген үрөндөн жазында буудай менен арпанын баш алып чыгышы жакшы болгону менен жайында күн ачуу тийип эгиндин өсүшүнө кедергисин тийгизген. Ушундан улам түшүмдүүлүк орто болгон. Дарьянын өсүрүн паспорту боюнча алсак бир 70-80 кемимеге эмес да. Бирок 30 ашкан жок. Анан мындан Казакстандан келген Карабалык 20 деген жакшы түшүм болду. Биздин район шарты жакшы окшойт. Ушундан жакшы түшүм алышты. Булар өсүмдүн дандыгында деле ошол баягы жоски кайра кайтарат экен бул. Анан 20-25 деп аткан булар 30 ашып кетти. Жакшы болду. Өндүрүмдүүлүгү жогору деп саналган текти үрөндөн Актала районуна 250 тонна берилген. Дыйкандар 3 жылга үстөгү 4.5% менен РСК жана Айылбанк аркылуу алышкан. Быйыл деле ушундай тартипте берилет, бирок наркы азырынча айтыла элек. Биздин биринчи максатыбыз ушул азык-түлүк коопсуздугун сактоо, бул биздин биринчи милдетибиз болуп эсептелет. Тектүү эгиндерди алып келип, минералдык жер эсептегичтерди алып келип, ошолорду ушул дыйкандарга берип, аны менен жогорку түшүм алганга биз жетишибиз керек. Кочкор районунда айдап себеп өнөктүгүнө карата 2000 тоннадай арпа буудайдын үрөндөрү камдалып, кампаларда сакталып турат. Бул жылы райондук агрардык өнүктүрүү башкармалыгы 20 гектар жерге кант кызылчанын уругун себүүнү пландап жатыптыр. Кант кызылчасынын бизден доставка эме болуп атат, кичине алыс приёмный пунктту балыкчыга ачып берсе, быйыл бир 20 гектардай айдайлы деген үмүттөбүз. Баягы структурага бекиттик. Анан быйылкы жылы ошону өткөрүп алсак, кант кызылчасы чындыгында биздин райондо аябай жакшы өсөт да. Буга чейин биздин практикадан өткөн. Аймакта жүгөрүнүн аянтын көбөйтүү да планда. 3 жылдан бери райондо чыкты тойт катары жүгөрүнүн өстүрүү колго алынган. Дыйкандар 2 гектардан баштаса, былтыр 63 гектарга жетип, түшүм 322 центнерден айланган. Быйыл жүгөрүнүн аянтын 200 гектарга жеткирүү мерчемделүүдө. Дүйшөн Шаршембеков, Нурзабылаев, Алатоо 24, Нарын облусу.